Бүгүнкү оюн жакшы болду. Достук эми, чемпион командаларда. Биз былтыртан бери ойноп, бир аз аттарыбыз да, үч төрт атыбыз жаңы болуп калды. Даярдыктары да бир аз слабыйраак болуп калды окшойт аттардыкы. Жаңы келип, кичине балдар да жаңы отуруп. Биринчи, экинчи тайм тең. Биринчи, экинчи тайм жакшы эле кармаштык. Үчүнчү таймда бир аз аттарыбыз чарчай түштү окшойт. А негизи ушундай болот деп күттүңөр беле? Негизи ушундай болот деп эле күткөнбүз, бирок аттарыбыз кичине эметип калат го деп ойлонуп атканбыз да, чыга электе элечи. Бирок ушундай эле оюн болот деп атканбыз да. Жаңы аттар кандай иштеди? Жаңы аттар эми буюрса эмки оюндарга нормальный болуп калат окшойт. Биринчи чыгып калды да негизи аттар. Ооба, төрт беш ат жаңы болуп калды да. Негизи эл деле күтпөсө керек Мурастын мындай оюнунчу, достук менен. Билбейм эми, эл деле көчөкү оюнду күттү эле элдер. Мисалы, бүгүнкүдөй кечээ ойногондочу башкача болот беле же бирдей эле ойнодуңарбы? Кечээ деле аттарыбыз кечээ бүгүнкүдөй эметпей койгон да. Бүгүн кичине эки тайм жүрүп берди, үчүнчү таймда токтоп калдык да. Кечээ күнү эмнеден кемчиликтер кетип калды Ала Тоого? Кечээ күнү бири бирибизге че то эме болбой калды окшойт, өзүбүз да түшүнбөй калдык, көнүшө албай калдыкпы же аттарыбызга эме болбой калдыкпы, бат эле утулуп калдык да. Жакшы, рахмат анда.